Бишкек шаарынын 1-Май райондук сотунун төрагасы Алмаз Калыбаев Кытай Эл Республикасынын судьяларын кабыл алды. Кытай делегациясы 1-Май райондук сотунун канцеляриясы, архиви менен таанышып чыгышты. Төрага Алмаз Калыбаев аталган соттун ишмердүүлүгү туурасында токтолуп, биринчи инстанция туурасында кененирээк маалымат берди. Меймандар 1-Май райондук сотунда башка райондук сотторго караганда иштер көбүрөөк карала тургандыгы боюнча, ошондой эле судьялардын кесипкөйлүгү, сотко келген тараптарга көрүлүп жаткан ыңгайлуу шарттар туурасында кабардар болушту. Беле кетүүчү жагдай, Кытай Эл Республикасынан келген делегациянын курамында делегациянын башчысы улук судья, Шаньдундун жогорку элдик сотунун төрагасынын орун басары Цзянь Любин, улук судья, орто этаптагы элдик соттун төрагасы Синьдяо Чан Джинджи, улук судья, Шаньдундун жогорку элдик сотунун үчүнчү жазык палатасынын башкы судьясы Лю Чен Чу Хэй, Шаньдундун жогорку элдик сотунун биринчи жазык палатасынын улук судьясы, башкы судьянын орун басары Луё Ин, Шаньдундун жогорку элдик сотунун төртүнчү жазык палатасынын башкы судьясы Ли Чен Тао бар. 山东省高级人民法院刑事。